Илгери байке, кандайсыз? Рахмат, жакшы, өзүңүз? Күнүңүз кандай башталды? Күнүм жакшы, сонун, буйруса. Ай, канчада чыктыңыз жумушка? Эртең менен саат 6дан, 6да чыктык. Ушундай көчөдөгү таштандыларды алабыз, ага бүт ушинтип терип, күндө терип, таза карайбыз да, бирок күндө ушундай болот да. Ушинтип тамекинин көчөктөрүн баарын таштай беришет, баарын ыргыта беришет. Ошолордун баарын алабыз. Эламан шаарды күндө тазалашканы менен эртеси эле кайра чачылып каларын, буга айрымдардын таштандыны урнага салбай жатканы себеп дейт. Күнүнө ушинтип тазалайбыз, күнүгө ушундай. Ал эми өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, ушундай көчөдө биздики баягы өнүгүү жок. Себеп дегенде, могу биз тазалык иштеп атат, а тазалык иштеген менен элдерибизде эме жок да. Себеп дегенде, көчөгө ар нерсени таштай беришет. Кайрылат элем, ушу ар дайым ушу жер сууга таштабастан, өзүбүздүн мекенибизди, өзүбүздүн жерибизди коргош үчүн момундай таштанды контейнерлерге салыңыздарга суранат элем. Ишин так жана таза тыкаан аткарган тазалыктын кызматкерлери чакырым жерлерди кыйналбай эле басып коюшат. Азыр карасам, 5000ден ашык кадам жасап коюптурбуз. Бул 2 километрден да көп. Анан биз 2 саат жүрөбүз, 2 сааттан бери. А сиздер саат 6да жумушка чыгат экенсиздер. Анан канча кадам жасайсыздар күнүнө, канча километр басып коесуздар? Анткени көрдүк, мындай жөө басып, анан аябай бат бат кыймылдап иштейт экенсиздер да. Анткени биз көп эле басып коебуз. Мисалы, Молодойдон эме Жибек, Молодой Жибек жолунан Манаска чейин, Манастан Баканбайга чейин, андан Турузбековго чейин, ушундай Үмүталиева, ушундай өзүңүздөр көргөндөй эле жана Калгай көчөлөрүндө басып жүрдүк иштеп. Чынын айтсам, эсептеп өттүрүм, бирок көп эле базабыз да, жумуш бүткүчө тыным жок базабыз. Күндө баягы базып жүрүп, мындай дене кыймылдап, мындай эме болот да. Ал эми иштебей калган күндөрү, мисалы, эрте чыкканда баягы денелер ооруп, кыйын болуп калат да. Ошол мындай болгон күндөр болгон да. Таштандыны урнага жетпей ыргытып ийгендер менен кошо эле жерде жатканын жийиркенбей алып койгондору да болот дейт Эламан. Кээ бир адамдар баягы ушундай эме, мындай жиркенбестен ошол таштандыны алып келип, баягы салып эметкендерин көрүп калдым да. Бирок ошондо мен аябай ыраазы болдум. Себеп дегенде, мынакей жакшы адамдарыбыз көп экен депчи. Анткени ушул мына ошон үчүн, кандай десем, ордунда мындай көп эме болуп атат деп ойлойм да. Жылыш бар. Анткени ошого баарыбыз бири бирибизге үлгү болуп, мисалы, жаштарыбызга үйрөтсөк, колдон келишинчечи, баягы таштандыны ыргытпастан, жерге таштабастан, мына момундай урналарга салсак, аябай эле шаарыбыз таза болот деп ишенем. Анткени биздин өзүбүздүн жер да. Жумуш учурунда кокустуктар да болбой койбойт. Айрым учурда колун таштандынын калдыктарына байкоосуздан кестирип да алышат. Мына урналарды алабыз бүт ушинтип күндө, мына өзүңүздөр көрүп тургандай таптаза кылып алабыз. Бирок ошол ушундай эле болот күнүгө. Толсо толот, ашса ашат, кем болбойт да. Анан бул ушу урнага кээ бирлер мындай ийне да салып коюшат да. Себеби ошондо колго да кирген күндөр болгон. Ошону алып атканда, анан ошого карабастан эле иштеп атабыз. Мисалы, жанагындай зыяндуу нерселерди атайын чоң чоң контейнерди көрсөттүм го сиздерге. Ошого салса, анткени анын машина менен көтөрүп кетет да, алар ыңгайлуу. Ал эми буга салса, биз кол менен алабыз да. Ошон үчүн биздин колубузга кирип, зыян болушу мүмкүн. Баласын бала басып. Бала кезинде ырдаганга кызыккан Эламан жашоо шартка байланыштуу окуу жайга тапшыра албай калган. Ошентсе да кыялын унутта калтырбай, бош убактысын чыгармачылыкка арнаганга аракет кылып келет. Бул жумушка мен 20 жашыман келгем. Себеп дегенде, баягы шаарга айылдан аттанып, жумушка иштейин деп, анан иштеп жүрүп эле, анан ушул жумушту билип калдым. Анан ошо мен иштеп эле, анан иштеп кеттим. Себеп дегенде, мен жүрөгүм дагы, анткени берилдим ушул жумушка. Себеп дегенде, өзүбүздүн жерибизди тазаласак. Өзүбүздүн жерибизди барктап сыйласак, ошол жакшы да. Кыялым бар болчу, мен ырчы болом деген кыялым бар болчу. Анан эми азыр деле, бирок кеч эмес, колдон келишинче аракет кылып, жумуштан сырткары эметип, мындай ырларды жаздырып, кызыгуу сезим бар. Аккордеон, комуз үйрөнүп, ошо менен жумуштан сырткары алек болуп келем. Тилекке каршы, баягы жашоодо ошол жетишпегендиктен, баягы бул жакта биз квартирада жашайбыз, анан ага кетет тамак ашыңа, анан ошолордон артпайт да. Анан эгер ошондой мүмкүнчүлүк болгондо, мен ошол окуу жайына деле тапшырып, балким, ошо чоң ырчыга аралашканга кыялым бар болчу да. Маанайыңыз түшкөндө дагы ырдайт болушуңуз керек. Ооба, анткени баягы өзүмдү көңүлүм көтөрүш үчүн ырдайм да, баягы мындай эриккенде ушундай. Жумуш учурунда дагы «Келгиле, мен ырдап берейин» деп, мындай жумуштагылардын маанайын көтөрүп ырдап берген учурларыңыз болобу? Сөзсүз болот алар. Анткени мен баягы бул жашоодо адамдын эч качан көңүлүн калтыргым келбейт да, себеби ар бир адамдын көңүлүн көтөргүм келет. Буркурап боздой бербе, сезимдерим, базардан кайтып калган кезим менин. Баласын, балабасын башка бирөө, баркымды билгендердин, баркымды билгендердин эсиңдеми? Күндүн ысык суугуна карабай көчө тазалаган Эламан ар бир мезгилдин өз кыйынчылыгы бар дейт. Могу таштандым деле, барып баягы көбүнчө жаш балдарга берип коюшат да. Мисалы, үйүндө эметишип, бар, эме кыл, сен салып кел депчи. Ал жумшаганда ал баланын бою жетпей калышы мүмкүн же болбосо кандайдыр бир эме болушу мүмкүн да. Анан ошон үчүн алар жерге да таштап коюшу мүмкүн да. Анан ошон үчүн айтмакчымын, ошо көбүнчө эле чоңдорубуз барып эринбестен, ошондой жанагындай өзүнчө таштанды эме жайларга алып салса деп айтмакчымын. Өзүбүздүн мекенибиз, өзүбүздүн жерибизди сактасак, өзүбүздүн жерибизди барктасак, абдан жакшы да, өзүбүзгө деле жакшы да. Таза кооз болуп көрүнүп турса, мынакей азыр карап турсак, жерибиз таптаза көрүнүп турса, биз сыймыктанабыз да. Мисалы, бир эле өзүбүз эмес, бөлөк мамлекеттен келген адам дагы Кыргызстанды көрүп сыймыктанат да: «А, Кыргызстан сонун экен», — депчи, «Кыргызстан таза жер экен», — депчи. Бассаң деле сонун да. Шаардын тазалыгын камсыздаган Эламан сыяктуу жарандарга айрымдар жылуу сөзүн да аябайт. Мындайда кубанып, маанайлары да көтөрүлүп калат. Чарчап, кээ бирде, мисалы, ооруп калган күндөрү болгондо, суранып кетип калган күндөр болду. Анан кайра келип калдык, кайра келип иштеп атабыз. Бизге кээ бир адамдар келип, рахмат, ыраазычылыгын айтып, ушундай адамдарыбыз деле бар да. Андайда маанайыңыздар көтөрүлүп. Анткени бизге айтып койсо, кадимкидей сүйүнүп калабыз да: а биздин деле эмгегибизди билгендер бар экен да. Жолдогу таштандыларды улам КАМАЗ машинага салып отурушат. Ал толгондо төгүп келүү үчүн шаар четиндеги Бишкек санитардык полигонду көздөй жөнөшөт. А сиз канча убакта жетип каласыз полигонго? Полигонго 30 мүнөт, 35 мүнөт ар кандай жетебиз. Күндө канча жолу каттайсыздар? Эки рейс болсо, эки рейс каттайбыз. Экиден биринчи рейс 1де бүтүп калат, 2де бүтөт, ар кандай өтөт да, жумушка жараша. Сиз деле 6да чыгасызбы? 6да чыгам, балдарды алып алып, 6да базадан чыгып кетебиз. Баягы жумушубуз зарыл жумуш болуп калганда суранып, анан эс алабыз да. Ага чейин биз күндө жумушка чыгабыз. Алтынчы дем алыш күндөрү дагы иштейсиз? Алтынчы, базар күнү дагы постоянно иштейбиз. Отпускага чыгып турасыздарбы? Ооба, чыгып турабыз, бир жылда бир айга. Анан ошо бир жыл бою эс алуусуз иштеп атып, кантип чарчабайсыздар? Эми чарчабаганга аракет кылабыз. Биз жүктөп бараткан таштандынын арасында тамак аш, кийим кече, айтор баарын табууга болот. Нандар жатат да эми ошо таштандынын арасында. Анан ошолорду биз көрүп абдан кейибиз: эмне үчүн биздин ысырап болот, эмнеге бул нанго, жеген наныбызга, ушу жеген наныбызды барктасак депчи. Анан ошондо баягы аргасынан айла жок, мусорго салынып кетет да. Таңкы 6да башталган жумуш кечки 4-5ке чейин созулат. Таштандынын көлөмүнө жараша күнүнө бул жерге эки же үч жолу катташат. Келгенде ушинтип жанакындай немелер жабса, кишилер эки жагын карап, абайлап төкпөсөң, тебелеп кетчү биякты. Түшүрүп атканда көрбөй калам да мен. Карап турду, Эламан карап турат артын. Болжолдуу канча тонна мусор алып келесиз күндө? Күнүнө болжолмой бир неметкенде жол же кумдар 2 тоннага чейин келебиз. Өзүңүздөр көргөндөй эле, мынакей азыр свалканы да көрдүңүздөр. Ушу свалкага келип төгүп кетип атабыз. Буюрса, аяктадык жумушту, биринчи рейсин. Ал эми азыр базага кетип атабыз, анткени кайра экинчи рейске жумуш болуп калса, кайра чыгабыз. Негизи бул полигонго таштандыны сорттоочу завод курулушу керек болчу. 2013-жылы Европа Биримдиги жана Европа банкы Кыргызстанга завод куруу үчүн насыя жана грант түрүндө 22 миллион евро бөлүп берген. Бирок акча каражаты натыйжалуу пайдаланылбай, кылмыш иши козголуп, Бишкек санитардык полигонунун мурдагы жетекчиси кармалган. Өкмөт полигон үчүн берилген 22 миллион евронун 6 миллионуна жаңы полигон жана таштанды сорттоочу завод курулаарын билдирген. Дүйнөнүн алдыңкы өлкөлөрү полигондон эбак эле баш тарткан. Эң таза беш өлкөнүн катарындагы Швейцария таштандыны кайра иштетип, жаңы продукт жасашат. Өлкөнүн ар бир бурчунан таштандыны тапшыруучу пункттарды тапса болот. Жергиликтүүлөр да таштандыны сорттоого көнүп калышкан. Швейцарияда жашагандар таштандыны бөлүп салуучу атайын баштыктарды сатып алышат. Аралаштырып эле ыргытам десеңиз, сизге кымбатыраак пакет беришет. Таштандыны эрежелерге ылайык ыргытпагандарга 300 франк же 30 000 сомго чейин айып пул салынат. Мындай эрежеге жергиликтүүлөр да көнүп, бул өлкөдө таштандынын саны жылдан жылга азайып барат. Ал эми Кыргызстан качан жана кантип таза өлкөгө айланат? Пикириңизди комментарийге жазыңыз, видеону башкалар менен бөлүшүңүз.